Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Биз сиздерге бүгүн дагы проект сунуштайлы дедик. Өткөнкү видеодо 135 чарчы метрлик 2 кабаттуу үйдүн проектин сунуштаганбыз. Бүгүнкү күнү дагы ошол проекттин эгизин сиздерге сунуштайлы дедик. Өткөнкү проект менен бүгүнкү сунушталган проекттин айырмачылыгы бул эркери бар, бирөөсүндө эркери жок. Азыркы видеону көрсөңүздөр, размерлери жөнүндө, кандай планировкасы жөнүндө тагыраак кененирээк айтып беребиз. Мынакей биз силерге сунуштап жаткан проектибиз бул 2 кабаттуу 135 чарчы метрлик проекти, узуну 8,34 8 метр. Көбүнчө бизде кардарлар үйдү пландап баштаганда чатырынан башташат да, чатырын конверт кыламбы же башка түрүн кыламбы депчи. Бул проектте негизи конверт, бирок негизи үйдү пландап жатканда чатырдан эмес, фундаменттен башташ керек да. Анан биз жогорку видеодо айткандай эле, архитектор менен үйдү пландаганда үйдүн фундаментинен башталат да. Фундаментине осьтору туура коюлуш керек. Ал эми ошол осьтору туура коюлса, үйдүн жүк көтөрүү касиети бекем болот да. Эртеңки күнү кандай бир маселелер болсо, жер титирөө болобу, сиздин үйүңүз бекем болот да. Жана эң негизги маселеси бул пропорция. Фундаменттин пропорциясы, дубалдыкы биринчи этаждыкы, экинчи этаждыкы, чатыры баардыгы бири-бирине төп келиш керек да. Ошондо үй бекем жана кооз чыгат. Фундаменти бүткөндөн кийин биз Кудай буйрса биринчи этажга өтөбүз. Азыр силерге биз биринчи этаждын планировкасын көрсөтөлү. Мынакей биз силерге азыр мындай 3D түрүндө көрсөтүп жатабыз. Андан кийин болсо размерлери менен дагы көрсөтөбүз. Бул жерден видеодон көрсөңүз болот. Үйдүн крыльцо деп коебуз го, крыльцосу бар. Крыльцодон көтөрүлгөндөн кийин чакан терраса бар. Ал жерге керек болчу буюмдарды коюп койсо болот, же болбосо жайкысын мындайча айтканда отуруп чай ичип, же болбосо эс алганга мүмкүнчүлүк болот. Ал эми террасадан кийин эң негизги үйгө киргенде чакан тамбур бар. Ошол жерге бут кийимдер чечилет. Андан кийин болсо үйдүн холлуна өтөбүз. Холу чакан. Ошол чакан холдон болсо биз чоң залга кирип кетсек болот. Зал абдан кенен. Бул жерге чоң конокту тосконго болот. Жана ошондой эле үй бүлө эң негизги убакыт өткөзгөн жери ушул зал болот да. Кухня бар. Андан кийинки кирчү бөлүк. Кээ бир кардарларыбыз болсо ошол кухняны спальня кылып, жатуучу бөлмө кылып, ал эми кухняны болсо залга совмещенный кылып, экөөнү чогуу кылып, студийный кылып кеткен учурлар бар да. Жана биринчи этажда санузел бар и экинчи этажга көтөрүлүп кетүүчү лестничный площадка. Азыр мен силерге видеодон размерлерин көрсөтөм. Сиз өзүңүз видеону паузага коюп туруп, размерлерин карап, тактап алсаңыз болот. Ушуну паузага коюп, эгерде ушул план менен үй салам деп калсаңыз, ушуга өтө маани беришиңиз керек болуп калат. Биз андан кийин болсо силерге 3D түрүндөгү экинчи этаждын планын көрсөтөлү. Мынакей биз экинчи этажга лестница менен көтөрүлгөндө айтмакчы чакан холл бар. Холдон биз 3 жатуучу бөлмөгө кирип кетсек болот. 3 жатуучу бөлмө жана ошондой эле чакан кааласаңыз балкон кылсаңыз болот, кааласаңыз кладовка кылсаңыз болот, жүк жыйнап же болбосо кийим койгонго, же болбосо ачык балкон кылып койсоңуз болот. Азыр биз силерге размерлерин дагы бир көрсөтүп кетели экинчи этаждыкын. Мынакей. Дагы бир айтып кетем, видеону паузага коюп, ушул жерден размерлерин тагыраак карап алсаңыз болот. Биз сиздерге азыр сунуштаган проекттин силер 3D көрүнүшүн көрдүңүздөр. Жана ошондой эле Кудай буйрса биз жакынкы арада силерге ушул проект менен салынган үйдүн обзорун тартып беребиз да. Кардарыбыз Кудай буйрса кыштан чыкты, жана үйдө жашап жатышат. Ошол жөнүндө да силерге тартып беребиз. Эгерде сизге бул проект чакан болуп калса, же болбосо чоң болуп калса,
эч бир камсынабаңыз. Кудай буйрса жакын арада дагы мындан да чоң проектлерди, кичинекей проектлерди силерге сунуштайбыз. Ошол себептен биздин каналга жазылыңыз жана биздин видеолорду көрүп туруңуз.